Karasu rayonundagı Bayastan toykanasında murda berilgen eskertüünü togotpoй экинчи ирет кызы узатуу аземи уюштурулган. Журналисттер жеринде тартууга барганда эшигин ичинен кулпулап алышкан. Тиешелүү кызматтар келип ачтырып, ресторан ээсине 13 000 сом айып салынган. Ошентип ресторан 15 күнгө жабылган, бирок арадан 4 күн өтүп, кайрадан эле тушоо кесүү тою өткөрүлүп жатканы маалым болду. Алар бул кадамын чакан жамааттагы коноктор чакырылганы тойканасында эмес, биринчи кабаттагы чайканада уюштурулганы менен мыйзамдуу деп эсептешкен. Бул ирет айыппул салынган жок, имараттын суусу жана электр жарыгы өчүрүлдү. Кошумча эшиктери да мөөр менен бекитилди. Булумо бастыртабыз азыр. Жана магазин дедиле, магазин иштеп турсун дедиле, магазинде бирге экен де светип. Магазинге жанагы дюжок алыштырып дедилер. Эми өзүңөн көр, биз эмне кылайлы? Оюн зоок клубтар жабылды, ресторан, тойканалар жабылды, бардыгы жабылды. Значит, эми бул мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн эмес, элдин кызыкчылыгы үчүн болуп атат. А эл да бизди туура түшүнүш керек, бизди жаман көрбөстөн чынбы? Биз эмне кылабыз? Ушу элдин ден соолугу үчүн деп жүгүрүп жүрөбүз. Же бул магала керек эмес бул ден соолук. Ал эми Баястан ресторанынын ээсине кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүш башталган. Бул тууралуу Ош облустук милициясы билдирди. Ошондой эле кафе ресторандарды жапкан менен элдер жаратылыш койнундагы эс алуучу жайларда жашыруун той өткөрүп жатышканын кошумчалады. Азырынча аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Жоруктар кодексинин 127-1 беренеси боюнча сотко чейин өндүрүш ачылды. Бүгүн күндө тергөө иштери жүрдү. Кечээ күнү андан ары да иштеп төрөбөсүн деп жашырылды. Бардык электр стансаларын, башкала сууларын жаптыктал жерде план болгон. Бизге жеткен маалыматтар боюнча жаратылыш качылып ошол жакта жайлоолордо дагы ошондой бир аземдер өткөзөт экен деген үчүн ошол жаратылышта ошондой жайларды иштеткен жарандарга дагы эскертип келдик. Акыркы убактарда массалык иш-чаралардан инфекция жугузгандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жоосусуз жоруктарды көрмөксөңгө укмак санга салып койгону акыңар жок. Абалдын оорлоошуна себепкер болгон мындай тойлорго расмий тыюу салууга мезгил жетти. Өлкө башчысынын бул билдирүүсүнөн кийин көзөмөл чаралар күчөтүлгөн. Кечээ премьер-министр дагы кезектеги эскертүүсүн берген. Абдан катуу тыюу салынат. Бул боюнча мына биз тыюу салганыбызды карабастан дагы эле ошондой маселе чыгып жатат. Кээ бир жерлерде тойлорду берип жатат, шоо тойлорду берип жатат, бекитип алып баягы кире турган эшиктердин арт жагынан киргизип тойлорду өткөрүп аткан маселелер чыкты. Ошолордун баардыгына кескин түрдө биз каршы туруп тиешелүү чараларды көрүп жатабыз. Мындан кийин да көрүлөт. Буга чейин 7-чи каналдын берүүлөрүндө тойлорго мораторий киргизүү маселеси көтөрүлгөн. Сунуш коомчулук тарабынан колдоого алынган. Эпидемиялык абалдан сабак алып, аша чапкан ысырапкорчулукту токтотуу керек деген пикирлер айтылган. 50 000 менен эле баланы үйлөп койсо болот. Чынын айткандачы, коронабыздын кереги жок бизге. Биз азыр кайра мындай чыйралып, акыл эсибизге келишибиз керек. Ал коронабызга чирене турган заман эмес азырчы. Бул жагына мына коронавирус каптап атат. Анысыздар 6 айдан бери карантинде жүрөбүз. Өкмөттүн казынасында эчтеке жок, элдердин чөнтөгү бош, анан кайда кантип талтаңдап андай той берүүнүн кажети жок да. Деген менен жергиликтүү бийликтер тойлорду ооздуктай албай жатышат. Кадимкидей тойлор өтүп барган коноктор соц тармактагы баракчаларына жүктөшүүдө. Эскерте кетсек, 50 адамга чейинки массалык иш-чараларга уруксат берилген менен той аштарга адам санына карабай тыюу салынган. Эрежеге баш ийбегендерге алгач эскертүү берилет, андан соң 13 000-ден 60 000 сомго чейинки айып салынат. Ага да баш ийбесе кылмыш иши козголуп, тойкана же ресторандын иши бир жылга токтотулушу каралган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.